Ассаламу алейкум достор, биз деген азыр баягы Эсенбайдын самсы деген жерге келдик. Бул жерде бир 3 жума болуп калды окшойт. Ошондо келип самсакананын ичин кухнясын көрсөтүп кеткенбиз. Анан бул жакта ремонт кылдык деп биздин элге ушул жердеги кардарларга, клиенттерге көрсөтүп берип коелук дейт. Бул жактарды биз бир айда жөн эле турбадык. Бир ай полный ремонт кылдык. Краскаладык полный. Санапистанция келип бизге эмнелерди бир 9 пункттан турган нерселерди айтты, баардыгын аткардык. Эсиңиздерде бул жерден тегил жана курицалар турганда, тооктун эттери турган, анан жерди көрсөткөнбүз. Бул жактын баарына кафель салып, бул стенаны орноттун дедиңиз. Стенаны орноттук, үстүн потолок дагы жок эле. Баягы Нисахар долбоордун аркасынан деп айтсак болот. Анан ушул жердин мисалы ээси, хозяиндери өз күнөөлөрүн мойнуна алып, ушинтип ремонт кылып, жашынакай иштеп башташты буюрса. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Ассаламу алейкум достор, биз деген азыр магистраль Бахадабыз, баягы Эсенбайдын самсы деген жерге келдик. Анан сиздин атыңыз кандай болгон, Ошондо ошол маалда байлар мода болуп койгонбуз. Биз негизи башталганда 10 жыл болду да. Ар жерлерде ачып жок, бул жерде. Бул жер жаңы ачтык. Башка точкаларда ачып. Негизи тарыхыбыз 10 жыл да. Ошол маалдар шайлоо, башкалар байлар көп болгон үчүн ошондой койгонбуз. Кыргызча койгонбуз да. Жакшы. Ошондой туугандар, ушул жерге келдик. Анан мурун бул жерден бери 3 жума болуп калды окшойт. Ошондо келип бул самсакананын ичин кухнясын көрсөтүп кеткенбиз. Анан бул жакта ремонт кылдык деп, тазаландык, мындан ары да жакшы иштейбиз деп азыр көрсөтүп берип атышат, биздин элге ушул жердеги кардарларга, клиенттерге көрсөтүп берип коелук дейт. Анан биз тартып кеткенден кийин туугандар санэпидемстанция келип бул жерге предписание берип жаап кетиптир, эмне деп кетишти? Предупреждение жанагы нормаларды биз ошолорду аткардык. Эми эртең келип текшермек. Негизи бүгүн келип текшермек, бүгүн күттүк да ошолорду. Эртеңден келип текшерип, ошолго уруксат берет. Азыр бул жер жабык да, азыр иштеп элесиз. Ремонт кылдыңыз. Кайсыл жагын кандай кылдыңыз, эми айтып бериңиз. Бул жактарды биз бир айда жөн эле турбадык. Бир ай полный ремонт кылдык. Баардыгын көрүп турсаңыздар керек, баардыгын жаңыдан краскалап эме кылдык. Жөн красканын да жытыгы чыгып атса керек. Ошондой. Краскаладык полный. Санапистанция келип бизге эмнелерди бир 9 пункттан турган нерселерди айтты, баардыгын аткардык. Биз айткандарды. Сиз айткандарды топ. Сиз айткандар менен алар айтканды саппа дейине келет экен. Мындан ары уже кухня усталып кетет, халат, бахила, чепчик дегендер керек болчу да бизге негизи. Сырттан бер болсо. Ушундай туугандар, баягы дагы бир жолу айта кетейин, жана магистраль Бахадагы самсакана. Бул жер баягы Нисахар долбоордун аркасынан деп айтсак болот. Негизи эле ушул элдик проекттин аркасынан деп айтсак болот. Анан ушул жердин мисалы ээси, хозяиндери өз күнөөлөрүн мойнуна алып, ушинтип ремонт кылып, жашынакай иштеп башташты буюрса. Не дейсиз? Жүрүңүз көрсөтөбүз. Халат жок экен да? Халат ошол. Мурун бул жагында болчу, Мурун биз киргенде так, бул жактан болгон, проход, сиз кирип келген жагыңыз нар жагынан. Бул жерлерде кафелдер жок эле. Булар стеналар жок эле. Баардыгын жаңыдан жасадык. Жаңыдан ремонт болду. Достор, ушуну айтып атканда, менчи эсиңиздерде бул жерден тегил жана курицалар турганда, тооктун эттери турган, анан жерди көрсөткөнбүз да биз сизге. Мындай болбош керек деп, бул жактын баарына кафель салып, бул стенаны орноттун дедиңиз. Стенаны орноттук, үстүн потолок дагы жок эле. Освещение да коюп турсаңар. Освещение дагы койдук. Буларды дагы актап мемер. Жакшы, соң болуп калды. Санапистанция бул 1.80 краска болуш керек. Булдай кухнянын ичинде 1.80ге краска кылдык. Болчу. Садан көтөрдүк да. Жаңыдан краскаладык, полный краскаладык. Жакшы. Так, бул жагыңар? Бул жак уже тапшырдык, биз кухнябызды алмаштырганбыз. Жаңы кухняга бул жагын алмаштырганбыз. Өткөндө туугандар биз киргенде ушул жерине кирип, анан ушул жерде болчу, эттер негизи ушул. Бул жагында эч нерсе жок. Азыр биякта уже башкалар калып. Башкаларга бердик, бияк закрыт, жабылат. Башкалар калып кетти. Бул жак иштегенге мен. Бул трубалар койдуңарбы? Булар меменики. Суу коштук. Суу коштук буларды.
Так, ушундай туугандар, бул жактан атайын суу өткөрүшүп, таза, аккуратно, сонун жакшы болуп калыптыр. Бул жакка да раковина да кошуштур. Достор, ушинтип моундай марлелер менен үстөлөрүн жаап жумуш бүттүр да. Жумуш бүткөндөн кийин ушинтип турасыңар, арада. Негизи эле жанагы маанайың ачылат да туугандар. Тиги настроение ачылып, баягы биз келип кеткенден кийин рахмат сиздерге. Биз аны туура эле түшүндүк, туура эле кабыл алдык, ошол маалда деле туура кабыл алганбыз. Андан кийин өзгөрдүк, жөн эле калбадык. Жана эмне болгон сайын чыңаласын дейт го, биз чыңалдык, оңдодук. Болгон кемчиликтерди күндөн күнгө иштейбиз мындан буягына деле. Анан ар бир келген клиенттерге бахила меме кийгизип, эгер көргүсү келсе, кандай шартта жасайбыз? Биз көргөзгөнгө ар убакта даярбыз. Любой момент киргизип, экскурсия кылганга биз даярбыз. Любой момент. Жакшы, жакшы. Мынакей, баягы ишкерлерге да кайрылам. Ушул байкедей болуп, жана клиенттериңиздерди эгерде кухняда кандай тамак аш сатып алып аткан тамак ашын кандай көргүсү келсе, кандай шартта жасалып аткан, ошону киргизип, ушундай ачык кухня болуш керек да, көрсөтүп туруш керек. Анан бул жердин баарын тең красить этишиптир, ремонт кылышыптыр, момундай освещенияларды коюшуптур туугандар. Азыр көрсөтүп коет. Анан муну да стенаны да стенадан жаңыдан койдук. Бул норма боюнча коюлуш керек экен, койдук. Бөлүндү да. Бул жакта кол жуй турган жерибиз сыртта эле. Буну жаңыдан койдук. Колду бул жактан жуйт. Жанагы турбаны жаңы эле көрсөтпөдүк белек туугандар. Турбаны жаңы эле көрсөтпөдүк белек, ошол турбаны ушул жака чейин алып келипсиңер, Ооба. Буну жаңыдан орнотуп. Азыр суу жок. Бүгүн суу чыкпады. Бүгүн арча бешик боюнча жок. 2 күндөн бери жок. Болот. Тиги тетиги жерде бочкаларга ошол суу бул. Ооба, буну үйдөн алып келип сууну тазалап. Колдонобуз. Жакшы, жакшы. Жакшы. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин 7 областына жеткирип беришет. Москвада Дареги, Перовская шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарында Дареги, профсоюзный 38/2. Байланыш үчүн +7 926 788 70 70 +7 929 624 63 64. Анан бул жагыңыз, бул жак мурун эме болчу, Бул жакка да кирип белек? Ооба. Бул жакка да Бул жак. Бул жакта шунурлар бар эле, бул жерде аварийный состояниеде, бирок ремонт болуп эле келе. Бул жерде кальян, меме, скалаттын мемеси болгон үчүн баарын тазаладык. Сүртүп тазалап, дагы освещение бердик бул жакка дагы. Светтер жок эле. Красить эттик, үстүн полный красить эттик да. Точкалардан бери койдук. Бул жерде зымдар оролошуп турат эле, байкадыңыз беле? Эми бүтө элекпиз депчи. Усталарыбызды орозого карабай чакырып алдык. Ошо. Жакшы туугандар, ар дайым эле ушинтип Нисакыр долбоордун аркасынан ушундай көптөгөн жерлердин баары тазаланып, жакшырып келатат. Анан бул жагыңар жанагы ар жактагы менимче ушул жерге көчүптүр, Тигил жактагы, бул жакка көчүптүр. Тигил жактагы кухнябыз бул жакка көчтү. Бул жакка көчтүк дагы. Бул жакта буларды полный жаңы ремонт кылдык. Бардыгы. Негизи 80-90% эле жаңы ремонт. Көрсөңүздөр керек, свежий монолорду койдук. Буларды жаңы. Жаңы да. Эко булар, меме зыяны тийбейт. Ошондой экологический меме. Ушундай да байке, жанагы билесиздер, бул ылдый жактарын тартып, момундай түйүндө кирлердин туруп калгандарын тартып көрсөттүм мен. Ооба. Азыр мисалы бул жаңы ремонт кылдыңар, андан кийин анан эгерде ошондой кир тура турган болсо, баягы таракандар, берки жана крысалар, чычкандар ошонун баары тең келе баштайт да. Ошон үчүн мен баягы көрүүчүлөрүбүз өз баасын өзүлөрү берет, анан тигил айтар сөзүм жанагы таза
иштеп Биз сан мемеге барып консультацияда калдык. Кантип шамалдаш керек бүт нормаларын как санэпидстанцияга барып үйрөндүк бардыгынча. Ишкерлерге айтабыз, жаңы баштап атканда, тамак кылып атканда, меме кылганда обязательно барып окуп ошол консультация керек экен да булчу. Сиз айтып аткан нерселердин баардыгын ал жактан баарын түшүндүрүп берди. 2 сааттай сабак өтөт консультация. Ошолорду үйрөнүп келдик. Мен жөнүндө эмне дешти? Сиз жөнүндө аябай жакшы сүйлөштү. Элдин адамы молодец, элге кызмат кылып атат. Эми кимдир бирөө туура эмес болуп калаттыр, бирок башка тарабынан карап алганда жакшы кызмат кылып атат деп. Сиз жөнүндө ою жакшы экен, так экен. Жакшы. Так, бул жактагы эттерди. Эттерди мариновкага коз, бул жактын скалаты суук болгон үчүн мындай эме ал. Мариновка бул. Мариновка бул, да. Анан кайсыл жактан аласыңар эле этти? Этти биз деген сертификатыбыз бар, азыр неме кылып атат. Ишеничтүү бир кишиден, эт саткан кишиден, өзүнүн магазини бар, өзү эме рабочийге сатат өзүн. Ошол жактан сертификаты дагы бар. Анда көрсөтөбүз. Жакшы. Бул жагыңар? Так. Бул жагыңар дагы скат экен, Бул жагыбыз скат. Ундарды мындай жерден жогору кылып тизип, пияздардын үстүн аз-аздан алабыз. Аз-аздан алабыз, меме болор, аз ысык меме болбош үчүн аз-аздан алып иштетебиз. Үстүнө марли жаап коебуз, булар жуулат, иштетип меме болгондойчу. Бул жак скалатыбыз мурда жерде меме болсо, ундарыбыз азыр пантон мемеге патонго коюп 15-20 см жогоруда турат. Бүт бардыгы нормага. Өзүңөргө жетишүүдөй эле продукт алат. Бизге кыска убакытта биз баарына жетишкенге аракет кылдык. Ушул жаңыдан свежий ремонт болду. Да, эмне айтсам. Болду. Рахмат ишиңизге. Жүр, Нурс, бул жерлерди көрсөтүп коелу. Туугандар, ошентип бүт баарынтен үстүн марлемен жаап коюптур, жана баягы башка ишкерлерге дагы айтар сөзүм, эч качан акчаңыздарды аябаңыздар. Аркы элдер отурган жагын сонун кылып коюп туруп, анан бул жакка келгенде эле бир болуп кала бербесин. Ушинтип эле таза тыкан, өзүңөргө да жакшы иштегендериңизгечи. Анан баягы жумушчуларыңыз, кухняда иштеп аткан жана поварларга да жакшы болот да. Ушундай таза тыкан эле иштеп берсеңиздер болду. Несахар долбоору ушундай долбоор, туугандар. Биз эч качан ишкерлерге душман эмеспиз. Биз ушундай минус жерлерин айтсак, кемчиликтерин айтсак, андан кийин оңолсо бул абдан бир биздин өнүккөнүбүз го деп ойлойм. Туугандар, азыр бул жер деген жабык негизи. Анан азыр жана элдер отурган залында турабыз. Мурун ушул жерин айтып туруп, анан ичин көрсөткөм. Ичин баягыдай эле өз планыңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Бул жерге кагаздарыңа алып келип коюп тур. Булар кайсылар? Булдар. Бул жерде ИП, патент, сертификаттар бар. Эртин сертификаттары көрсөтсөңүз болот. Бардыгы Адалбы? Сертификат ошондо күндө аласыңар да айтты, Ооба. Күндө алганда күндө ушундай да алып туруш керек да. Хорошо. Макул. Биз колдуу. Макул анда. Мындан ары эми бул жерде эмне эле аты? Эсенбайдын жаңы самсысы. Эсенбайдын жаңы самсысы экен. Туугандар ичине кирип өзгөрүүлөрдү сиздерге көрсөттүк. Ошол ийгилик. Мындан ары жакшы иштеңиздер. Сиздерге да ыраазычылык. Эсенбайдын эстен кеткис элдик жаңы самсысына кош келиңиздер. Биз сиздерди дайыма бул жерден күткөнгө даярбыз. Биз жаш ишкерлербиз. Кайрадан келип тартып берем дегенден тартып бергенде биз ыраазычылык. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Баягыдай эле өз планыңыздарды өзүңүздөр бересиздер.